Сооратуучу Кудай, 23-январь. 22-забурдан 1-аятты окуп кетели. Теңир менин кайтаруучум, мен эч нерсеге муктаж болбойм. Биз, адамдар, эч нерсеге муктаж болбой, баардыгы жетиштүү болуп жашагыбыз келет. Эч нерсеге муктаж болбош үчүн көп акча керек, чогултуп койгон байлыгың болуш керек деп ойлойт кээ бирлер, материалдык жактан гана. Бирок забурчу андан ары эмне дейт? Материалдык муктаждыктар менен бирге кайтаруучубуз жаныбыз үчүн кам көрөт. Жаныма күч берет, чындык жолуна салат дейт забурчу. Өлүм көлөкөсүнүн өрөөнүндө да коркпой эле койсок болот, анткени ал биз менен, анын бийлик таягы бизди жамандыктан сактайт, душмандардын алдында уят кылбайт. Береке менен ырайым дайыма биз менен, түбөлүктө да аны менен болобуз. Кайтаруучубуздан алыстабайлы.